Союзду көрбөгөн жаш балдар бар. Союз учурунда жакшы болчу экен дегенде күйүп кетесиң да. Орус болбосо талаада калмакпыз. Анан билими жок, анан кой кайтарып калмакпыз дей беришет го. Сволочь тиги раз научились говорить на русском, себя людьми считают, бараны. Так ошо мырттар улут кылып турат. Кинолорубуз болот кантип Корчуду коммунист, мен пионермин, Кычан Жакыпов, Павлик Морозов деген сыяктуу да. Көрдүңбү? Эң чоң душмандар ким болду билесиңби? Орус тилдүү киргизтер болду. Мамлекет үчүн, улут үчүн эң коркунучтуу душмандар булар ошол колонизатор, баскынчылар тарбиялаган интеллигенция деген. Бүгүн биз белгилүү кинорежиссер, кыргыз маданиятына эмгек сиңирген ишмер Темир Бирназаров менен маектешебиз. Саламатсызбы агай? Саламатчылык. Кандайсыз? Кандай жүрөсүз? Рахмат, жакшы. Ден соолуктарыңыз? Жакшы. Агай, бүгүн сиз менен ушул биз кыргыз улуту, кыргыз жөнүндө кеп кылгым келип турат да. Бүгүн мына 30 жылда кыргыз ким боло алды, мындай кандайдыр бир нерсеге, эркиндикке жетише алдыбы? Мамлекетпи? Кыргыз улуту, кыргыз мамлекети, улуту. Мамлекеттен союз кулагандан кийин мындай да көз карандыс деп бизде кандай десем, экономикалык жактан азыркыга чейин эле чек эле баягы мындай да, Москва эмес, Казакстанга деле көз карандыбыз, Турцияга да көз карандыбыз. Алар деле ошондой бири-бирине баары тең көз каранды. Мисалы, Россияны көз карандыс деп айта албайбыз. Алар эле санкция коюлса бүттү, алар эле көз каранды. Мисалы, ресурсу бар, нефтиси бар, ошолор эле бай болот дегенден дагы мындай эме кичине мындай карманыш керек да. Эмне үчүн дегенде, ресурстарын да сатыш керек, туурабы? Санкция коюп койсо сата албай калат, жарды бүт экономикасы ылдый кетет, төмөн карай кетет. Мисалы, азыр Россиянын эле мына мисал алсак болот да, ал ылдый карай кетип баратат экономикасычы. Санкция коюлду. Ошондуктан экономикалык жактан көз карандысыз деп айтыш да мындай көз карандыс. Бул мындай да, мунун баары келип элечи, баягы ресурска такалбайт. Адам өзүнүн акыл эси ресурс да, туурабы? Анан биз эмнете беребиз го, бизде тиги нефти жок, анан жардыбыз, анан тигинибиз жок, мунубуз жок. Мээң бар да. Мен Кудай таала берген мээ бар да. Японияны көрдүңөрбү, кандай өнүккөн? Түштүк Корея. Түштүк Корея, Японияда эчтеке жок да. Эчтеке жок. Мен силерге бир пример айтып берейинби? Японияда Япониянын мындай акылдуулугун кара. Мен армияда жүргөндө 84-85 жылдарда жана рельсаларды сатып алчу. Япониячы жана рельсаларды билесиңер жана. Темир жол. Ошолор менен Забайкальяда армияда кызмат өтөдүм да. Поезд болуп кетчү да жана эмелер, рельсалар. Анан ошону элестеткиле, бир рельсадан канча лезвия чыгат. Ошол лезвияларды кайра ошо бир рельсаны куюп, япондорчу ошондон лезвия жасап туруп анан кайра өзүбүзгө сатчу да. Кийин элестеткиле, анткени ошол темирди казып, уютуп канча эмгек кетет, канча тиги ресурс кетет да. А тигилер готовый темирди алып туруп эле кайра эме алып коюшкан да. Кийин айнек, жана бизде Союздун учурунда момундай граненый мындай эме стагандар бар болчу, чоң да. Там 5 тыйынбы, там 1 тыйын ушундай да, 5-8 тыйын ушундай. Ошонун баарын япондор сатып алып, кайра люстра жасап, кымбат люстра жасап кайра бизге саткан да. Көрдүңөрбү? Мээ керек. Эң главный, эң башкы ресурс бул адамдын акыл эси. Анан бизде кыргыздар, анан мындай болот да, кыргыз негизи аябай мактанабыз, билесиңер да, өтө мактанабыз. Улуу эл бизде, Анан өзүңөр элестеткиле, мындай да, бул комплекс өксүктүк деп коет да. Өксүк кичинекей балдардагы өткөн тиги менин байкем окумуш кыйын болгон, чоң атам кыйын болгон, келгенде силердин акеңерди таанытам дейт го. Биз так ошондойбуз.
кыргыз улуту ошондойбуз да. Биз баягы өткөн тарыхыбызга кайрылып, бабабыз манас болгон, семетей болгон, биздин тарых укмуш кыйын болгонбуз дейбиз. Анткени колубузда токочубуз жок. Азыркы учурда алсызбыз. Алсыз балдарда ошондой болот, билесиңерби? Алдуу балдар тиги байкесинде чоң атасында унутуп койгон алар. Келечеги менен жашайт. Ошол учурдагы күчүнө таянат. А биз учурда эчтекебизге таянарга эчтеке таппай калып, анан тарыхыбызды касып киребиз да. Анан эң кызыгы, эң мына мени угуп атышат кыргыздарчы. Кээ бирөө баягы мындай дейм, баягы мен бир тарыхчы байке менен да айтышып кетип экөөбүз эме болду элек да. Бозүй дейт, бул кыргыздардын гениалдуу ойлоп тапканы дейт да. Бул шедевр деп атпайбы? Анда эмне Бозүйгө жашабайсыз дедим да. Ошо Бозүйгө жашабайсызбы? Анан да талашканы Бозүйдү кыргыз ойлоп чыгарган дейт. Бул мындай дейм, Бозүй бул жеке эле кыргызга таандык эмес, бул баягы байыркы алгачкы адамдардын көчмөн, ошо алгачкы адамдардын эмеси ойлоп тапкан ошо эмеси да. Буряттарда, монголдордо, ирандыктарда, казактарда, өзбекте баардыгында тең Бозүй болгон. Бозүйдөн кийин анан кирпич ойлоп чыгарышты, анан үй сала баштады, таштан архитектураны эме кыла баштады да. Анан бизде баягы биз кээде мындай сыйпалап таппай калабыз бүт мактанганга. Анан эме кылабыз да. Бозүйдү мисалычы казактар деле алар тиги желекеде такпайт, алар унутуп койду да, эми алар алдыга карай жылат. Анан мисалы идентификация деп атпайсыңбы, улут эмнеси менен деп. Мисалы биз ошол калпагыбыз менен, эмебиз менен баягы улуттук атрибутикаларыбыз менен мактанабыз да. Япондорду эмнеден тааныйбыз? Техникасы. Молодец, туп-туура. Sony десе, Mazda, Toyota, там Mitsubishi, там тиги бу деген техникаларын айтканда эле япондорду. Мына япондор өзлөрүнүн иденттүүлүгүн ошол техникасы менен, илимий жетишкендиктери менен таанытат да. Дүйнөгө ошонусу менен таанылды да. Туурабы? Биз болсо эмне менен таанылып атабыз азыр учурда? Спортсмендерибиз менен, күч менен, кара күч менен таанылып атабыз. Аракет кылып атабыз, футболду тиги бу. Анткени техника ойлоп чыгарганга бизде баягы бир аз кандай десем, билимби, жок билимдүү эмес. Жалкоолук эмес. Ойлоп чыгаруучулугубуз Жалкоолук. Жалкоолук деп айтамбы, билбейм. Бизде мындай окумуштуулар, техника ойлоп чыгарган окумуштууларды кыргыздардыкы мындай көрө элекмин да. Вот ошон үчүн бизде баягы иденттүүлүк дегендечи, мисалы кыргыздар сен өзүң сурай бербедиңби? Акыркы жылдары бизде кандай иденттүүлүк болуп атат, кыргыз эмнебиз менен дүйнөгө таанылып атабыз депчи. Спорт менен таанылып атабыз, жакшы. Бирок техника, илим бизде тилекке каршы мындай да, мамлекет башчылары болобу, өлкө башчыларына келгендер бүт баардыгы эмнеге басым жасайт? Спортко басым жасайт. Анткени көп баягы же волейболист келип калат президент болуп, же дагы бир футболист келип калат, же дагы бирөө келет, ошону менен бүт спортко басым жасайт. Эми элестеткиле, бир мындай окумуштуу же врач же болбосо жазуучу же бир өнөр адамдарына мындай бир жакшы көңүл бурулуп атабы? Жок, тилекке каршы. Бизде көбүнчө кара күчкө ушундай мындай бир ушундай спортко, ушундай нерселерге мындай басым жасап калдык да. Интеллектуалдык акыл эстин эмеси, мындай эмгек акыл эстин кандай десем, чыгармачылыкка, акыл эс, ойлоп чыгаруучулук, билимге мындай басым жасабай калдык да, тилекке каршы. Мына ошон үчүн бизде мындай өнүкпөй атат да. Анан бирдеме болсо эле бизде нефтибиз жок, анан мунайыбыз жок, анан тиги эми элестеткиле, Кудай берген жерди алтынды каса албайбыз деп эми чет мамлекеттерге бердик да. Туурабы? Канадалыктар. Эми ушу даяр, Кудай Таала берген алтын кенди каза албайчы. Эми кызык эми. Анан япондор жок нерсени ойлоп чыгарып атса, биз бар нерсени мындай иштете албайбыз. Анан бизде эң чоң кемчилик, Кыргызда эң чоң кемчилик ушул
орусча айтканда самокритичность, өзүбүздү өзүбүз сын көз менен карабайбыз да. Сындасаң эле бүттү, сен душмансың да. Чукуй баштайт да, бул калмак болуш керек, анан бул деген кыпчак болуш керек, анан дагы бир бале болуш керек депчи. Ушундай бир ярлыктарды жармаштырып эле эме кылып кирет да кыргыз. Кыргыз эми мен акыркы убактарда байкап калдым мындай да, көбүнчө өксүк, бизде улут катары өксүгүбүз аябай чоң да, улут катары. Ошон үчүн баарыбыз бир нерсе издейбиз, чем бы вот бир нерсе мактаныш керек да. Япондор аябай мындай эме да, скромный мындай, аябай мындай эме эл да. Өзлөрү топук кылган, мындай баардыгы бар эл эч качан мындай эме болбойт. Мен бир нерсени айтып берейин, мен балдар капа болбосуздар, таарынбасыздар. Бир жолу балдар партия ачып келиптир. Жигиттерчи, сиз бизге партиябызга кириңиз, чогуу шайлоого баралы депчи. Анан эмне деген партия экенин билесизби, айтайынбы? Улуу Кыргызстан дейт. Анан айттым, жигиттер, улуу Кыргызстан деген тиги бул эме фашизм жыттанат да, булчу бир чети. Анткени Гитлер дагы өзүн улуу эме депчи, улуу баягы Германия улуу эме, биз улуубуз деп өзүнчө партия ачкан алар. Улуу деген эме да, мындай. Бул улуттук идеологиябызды биз дагы ошо мындай улуу деп мындай эме кылабыз, өзгөчө, баарынан акылдуубуз дейбиз, баарынан өзгөчөбүз деп, бул ошол өксүктөн келип чыгат да. Бул партиянын багытына же эмесине эме кылбайт, эми Акшумкар партиясы дейт, тигиндей партиясы дейт, эмне баягы партия деген саясий болгондон либеральный дейт, деп айтабыз, демократический партия, социальный, социалдык партия дейбиз, ушундай кылбайт. Анан бизде ак эл бирс, анан дагы бирде эме там көкчал, анан тигүүдөн партиялар ачабыз. Мунун баары өксүктөн келип чыгат да. Биз анан сенин айткан сурооңо мен кичине мындай жайылып кеттим окшойт. Тилекке каршы акыркы ушу биз дагы эле көз карандыбыз. Ушул боюнча сөзүңүзгө аралжы да, агай. Жана эле эфирден сырткары айтып калдыңыз, Орусия мен үчүн жабык, мени кара тизмеге киргизишкен, анан кинофестивалдарына жабык деп. Бул деле кандайдыр бир мындай катардагы бир мигрантты кара тизмеге киргизүү эмес, бул Кыргызстандын, Кыргыз Республикасынын кинематографиясынын бир чоң бөлүгүн кара тизмеге киргизген катары кабылдасак болот да, бул нерсеничи. Ушул себеби жөнүндө айтып берсеңиз. Эми бул мындай болду да, мындан 3-4 жыл мурун интервью бере койгонбуз. Манас жаңырыгы деген телевиденияга интервью бергем да. Россиянын баскынчылыгын айткам, анан баягы бизде кыргыз киносу, улуттук кыргыз фильм киностудиясы да, кыргыз фильм улуттук киностудиясы. Анан мен ошол убакта башкы редактор болуп келип, тиги айттым да, улуттук деген статусу бар кыргыз фильмдин, улуттук деген. Анан бул каражаттын баарын элдин, ошол карапайым жүргөн элдин чөнтөгүнөн алып фильм тартып атабыз. Ошол элдин кызыкчылыгын, ошол элге жагап, ошолор үчүн тартып атабыз. Ошолорго кыргыз тилинде кабыл алам кинолорду, сценарийлерди. Кыргыз тилинде тарткыла кинону деп ошондой талап койбоймунбу? Анан менин үстүмөн арыз жазып киришти да. Кыргыздар жазды, кыргыздар. Минтип жазган, билесиңби, минтип жазганда ошондо Новиков премьер-министр болчу, мындай деп жазыптыр. Биздин тилди Темир Бирназаров биздин тилди дискриминация кылып атат деп. Кыргыздар жазып атат элестет. Биздин тилди Темир Бирназаров дискриминация кылып басынтып атат. Кыргыз тилинде тартылсын деген үчүн. Мен айттым да, кыргыз тилинде кабыл алам сценарийлерди. Анткени улуттук кыргыз фильм киностудиясы. Улуттук деген статус үчүн акча алып атабыз. Только кыргыз тилинде жазып келгиле сценарий десем, ушундай деп арыз жазган да. Анан кийин интервьюга чыгып калышты Манас жаңырыгына. Ошол жерден баягы орус тили жөнүндө сөз болуп кетти. Орустардан анан бизде кыргыздар мындай бир эмеси бар, союздун учурунда. Мына биз орус болбосо талаада калмакпыз. Анан билими жок, анан кой кайтарып калмакпыз дей беришет го. Анан мен баягы айттым, орустардан эмнени үйрөндүк? Тамеки чеккенди, арак ичкенди, уурдаганды, сөгүнгөндү, ыймансыздыкты, көп нерсени дагы үйрөндүк деп
мете болгом да. Анан аны өзүбүздүн мен өзүм эле бир кесиптешим, улуу кесиптешим көз өтүп кетти. Аны баягы эме кылып эле анан ошо иши баягы орусча которуп туруп анан бүт баарын эме этип туруп анан уруп ийет. Мен а кишини да катып айткам да. Сиз эми баягы кыргыз фильмден мамлекеттин акчасын алып аткандан кыргыздардын кызыкчылыгы үчүн кыргыз тилинде тартыңыз сиз деп ага баягы эме мындай айтып койсом, сындап койсом ошо киши сотко берем деди, кызы чуу болду экөөбүз ушун. Анан баягы орусча которуп бергенден биякта диаспорасы чыкты, кызы чуу болуп, тиги орустардын анан посольствосы чыкты, иши кылып кызы чуу болуп кетти. Бүт орус тилдүү эң чоң душмандар ким болду билесиңби? Орус тилдүү киргизтер болду. Мен өзүм орус мектепти бүтүргөм. Жалаң эмелер болду да, ушу эми баягы киргизтер болду да, эми орой айтканда да. Ошолор жакшы чыкты да. Фейсбукта эми мени эмне гана кылган жок. Тебелеп эме кылды. Анан Жыргал Касаболотовду билесиңер да? Ошол жазды. 37-36 жылларда так ушундай кыргыз интеллигенциясын так ушинтип жок кылышкан деп. Бизге кыргыздарга бизге душмандын кереги жок. Бизге өзүбүзгө эле ичибизде баягы мындай деп коет да, иштен чыккан эмне эле өзөктөн чыккан өрт жаман, өздөн чыккан жат жаман дейт да. Бизде эң чоң душмандар биздин өзүбүздөн чыгат. Кыргыздардын арасынан. Ана мен кээде ойлойм, булар кыргыз эмес, буга кыргыздын терисин жамынып алганбы деп ойлоп коем. Эң чоң душмандар ошолор да. Анан андай адамдар көп. Мен баягы мындай да. Ушул жерде Индира Ганди эле ким эле жана ким эң чоң эң сонун сөздү айткан билесизби? Индиянын эмеси эң белгилүү Махатма Ганди? Жок, Махатма Ганди да айтып жүрүшөт. Кимиси айтты эле мындай деп айтканда, Индиядагы баягы көз карандыкты, Англиядан көз карандыкты алып атканда, өзлөрүнүн индустарчы каршы чыкканда, анан ошондой айтканда, эң коркунучтуу улут үчүн, мамлекет үчүн, улут үчүн эң коркунучтуу душмандар булар дегенде, ошол колонизатор, баскынчылар тарбиялаган интеллигенция деген да. Түшүндүңбү? Мына биздин арабызда да ошондой да. Башкалар тарбиялаган, анан арабызга жибербеген да. Эң чоң душмандар ошолор да. Жана мырк, сырт дегендин баары ошолор бүт баары ошол жактан эме болгондо тарбияланып келген. Анан кээде айтып калышат да, мырк кетеби деп. Анан мен мындай да, мен кээдечи да, кээде мына маданиятсыз нерселер болот, бирок ошол мырктардын аркасынан улут кармалып турат. Же туура эмеспи? Так ошо мырктар улутту улут кылып турат. Жок, эми мырк дегенде бул бизде мындай да, орусча жакшы сүйлөй албаса эле. Ошол өзүнүн кээде мындай да, мындай кээде мындай болуп калат да. Мен бир жолу муну башыман өткөрүп калдым да. Устуганды тарта билген, жет атасын, тиги баягы санжыраны жакшы билген, комузду черте билген, ушундай адамдарды мен бир жолу байкап калдым. Даниш мырки дейт. Эми кызык. Устуган тартып, баягы кыргызча өзүбүздүн каада салт, нарт насилди баалай билген адамды кээ бир айтат мырк дейт да. Неге десең, да он же там дүйнөлүк литератураны билбей, да он там тиги туда-сюда. Эми обязательно эле тиги эмени дүйнөлүк опера балетти же болсо дүйнөлүк адабият, Американын адабиятын же болсо орустардын тиги эмесин адабиятын жакшы билсе эле ошол мырк болбой калабы? Ушундай түшүнүк менен чектелип калган адамдар бар да бизде. Анан бизде эң башкысы кутулушубуз керек. Декоммунизация деп коет да, түшүнөсүңөр да. Эң коркунучтуу нерсе ошол. Арылуу. Ошондон арылып тазаланбасак, эми бул мындай экен да, бул оору сыяктуу экен да, жана жугуштуу оору сыяктуу экен да. Эми Союзду көрбөгөн жаш балдар бар. Союз учурунда жакшы болчу экен дегенде жөн күйүп кетесиң да. Ушу анан өткөндө да бир байка айтыпты, Союз учурунда Жыргалчы эле, мен 78-жылы келдим, 13 жашымда келдим да, Фрунзеге келгем да. Жаңы жылдын алдында 20 күн калганда 20 күн. Мына жерде Береке, Советскийде Береке деген гастроном бар болчу. Ошол жерге 2 саат, 3 саат очередке турчубуз. Момундай суп набор деген 74 дейна сатчу да. Эти жок, тиги сөөк очередке.
эми ошонун эмнеси жакшы? Таң калам ошол. азыр да ошол мезгилде кыялдангандар, эңсебегендер. Ошолорго күйөм да, вообще таң калам. Холодильникке кезекке турушчу жылдап, холодильникке машинени айтпай эле коеюн. Анан күйгүзүшөт ушу. Анан агай темабызга болай, негизи улуттун иденттүүлүгүнүн бири бул тил да туурабы? Анан мисалы бүгүнкү күндө деле кайсы бир жыйналыштарга, чогулуштарга, иш чарага барып калсаң, такыр орус тилдүү жок, жалаң кыргыздар отурат. Бирок иш чара алар өз ара орус тилинде сүйлөшүп отурушат да. Ушул боюнча сиздин оюңуз кандай? Неге мындай кылып атабыз? Мындай да. Мындан бир 15-20 жыл мурун бир окуяны айтып берейин да. 15 жыл мурун болуп калды. Жалга кетип баратканда кечинде маршрутка менен кетип баратам да. Маршрутка менен кетип барсам, маршрутканын айдоочусу орус улутундагы бир абышка экен да. Анан Белинский менен эмеден чүй менен Белинский кесилишинен бир эки кыргыз жигитсилер да, жаш балдар түшүп калды да, эки кыргыз жигит секирип түшүп алып анан Пальтекке чейин барасызбы тигиби деп калды тигинден. Орусча сурап атат абышкадан. Анан абышка тиги эмне көрбөй турасыңарбы, окуганды билбейсиңерби деп аябай груб детти да. Тиги деден анан маршруткада эле аз эле киши отурганбыз. Түнкү саат 10дон өтүп калган. Анан тиги кыргыз жигиттер экөө мынтип карап туруп эле кежегиден алды да, тиги чалдычы. Тиги деп сөгүп, эмне кутуруп атасың тиги деп эле он чыкпай калды. Дымтырс. Анан жөн эле сурап атабыз да, сыпай, сен эмне мындай жооп берип атасың? Тиги дешип баягы эме кылды эле, тиги абышка унчукпай калды. Анан Пальтекке жетип эки жигит түшүп кетти. Түшүп кеткенден эле ар эме болгондон эле тиги орус абышка сөгүп атат да. Сволочь тиги бу, раз научились говорить на русском, себя людьми считают бараны депчи. Көрдүңбү? Раз научились говорить, значит себя считают людьми бараны депчи. Булардын ошолордун эмеси мындай эме экен да, түшүнүп калыптыр да, эгер орусча сүйлөсө булар өзлөрүн адам катары сезет депчи. А чынында элечи, чынында эле муну мойнубуз карышыбыз керек да. Мына мен 13 жашында келдим да, эми элестет, Фрунзеде 71-де мен мектептин ичинде эки эле мектеп бар болчу кыргыз тилинде. Анан мына Короодо могу советский менен борбор центрда жашачумун. Короодо эч ким кыргызча сүйлөчү эмес. Мен кыргызча сүйлөсөм баары каткырчу да. Мен үчүн аябай чоң комплекс болду. Анан 30 бала орус, жалаң 30 орус бала ошонун арасына мени кийирип койду. Атайын ушул орусча үйрөнсүн депчи. Анткени бул ошол убакта аябай мындай өзүн адам катары сезчү эмес да, баягы орусча билбесе тердеп ургап жаман кыйналышыпчы. Көрсө ошондон башталып калган комплексчи, өксүктүк. Аябай эме кылып койгон да. Анан азыр ошол азыркыга чейин келип атат да. Анан бизде мына азыр сонун сурап берип кеттиң да, бизде мына жакында эле президент указ чыгарды, тиги токтом кылды, ар бир мамлекеттик мекемелерге кыргыз тилин билбесе Жумушка алынбайт. Экзамен берсин деп. Эми биздин кыргыз фильм улуттук киностудиянын директору бир сөз кыргызча билбейт. Кыргызча билбейт. Кыргызча сүйлөбөйт. Эми ошону директор кылып сайлап коюшту да. Эми муну мен бир нече жолу кайрылдым. Жана Каныбек Осмоналиев мырзагачы, кыргыз тил комиссиясынын төрагасына бир нече жолу кайрылдым. 0. Анан булар мындай экен да, популисттер экен да. Шакиевке кайрылдым, спикерге. Кат түрүндө кайрылдым да, мындай көңүл буруп койгула, момундай сиз мына патриот эмессизби депчи, анткени дайыма айтканда жандагыларды кезеп айтат го, кыргызча сүйлөңүз, сиз кыргызча сүйлөңүз деп. Көрсө бул элге ойной берет окшойт, бу дагы спикер дагычы. Анткени ага кайрылдым мындай депчи. Эми ошол катымды кайра маданият министрине, министр Алтынбек тиги кимди Максутов Алтынбек айттым да 2-3 жолу, мен анын кеңешчисимин. Алтынбек айтты, мен бул орусча билбесе, убагында $200,000 жеп койсо, эми ушуну алып келип директор кылып атасыңарбы десем.
айтат эми тажрыйбасы жок экен башкалардын. Кыргыз балдар толтурат десем тажрыйбасы жок. А эмне сен даяр министр болуп түштүң беле асмандан. Сен деле тажрыйбаң жок болчу. Жок, алып келип анан тиги жоктон тапкансып да, башка жок калыптыр да, ошо кишини алып келип туруп директор кылып шайлап койду. Спикерге кайрылдым, Нурланбек Шакиев мырзага. Жок, ал болсо министрге кайрып жөнөтүп койду. А министр эмне алтын келип каткырат, жазыптырсыз мага келди депчи. Анан көрсө булар жөн эле мындай элдин алдына чыкканда мындай ойноп коюшабы билбейм да, мындай патриотту ойноп коюшат окшойт да. Патриот болмуш болуп мындай тиги бууда бири-бирине замечание айтып, а иш түшүнө кирген жок. Түшүнүктүү. Агай, анан ушул иденттүүлүктү, кыргызды, улутту таанытууда кино бул аябагандай бир чоң курал. Биз бала кезден эс тарткандан ар бир эле ушул Советтер Союзундагы бала, андан кийинки эгемендүүлүк алгандан кийинки балдар баарыбыз мисалы 9-майга карата жакын согуш жөнүндө кинолорду эмнегедир мындай орустардын кинолорун, орусиянын кинолорун күтүп көрчү экенбиз да. Эмнеге мындай же бизде башка тандоо болгон эмеспи? Бул деле ошол курал элибизге, жанагы мен айтып атпаймынбы, кино бул курал деп. Ошол курал аркылуу билинбей биздин каныбызга сиңирип койду деген да ойлор да. Сиз кандай ойлойсуз? Кино экран негизи аябагандай чоң агитация, пропаганда деп коебуз, мындай үгүттүн коомдун мээсин мындай буруш үчүн, көз карашын буруш үчүн аябагандай чоң курал. Кино, экран укмуштуудай күчтүү эме да, курал. Эмне үчүн айтып берейинби? Ленин атабыз айтканда, Ленин атабыз деп окуткан бизге. Бир чети бул кыргыздар сыйлашыбыз керек. Ленин мындай бизге көз убагында мамлекет кылып, эме кылган Ленин болгон. Болбосо бизде орус императору жок кылып коймок, билесиңер да. Орус падышасы бизди жөн эле улут катары жок кылып коймок да. Анан ошон үчүн айтып аткам, Ленин айтканда, кино бул искусствонун эң маанилүүсү бул кино деп. Кинонун күчү эми ушуну азыркы силердин эле силердин учурдагы эле нерсени айтып берейин. Жана Кореянын сериалдарын көргөндөн кыргыз балдардын чачтарын карасам мындай болуп калыптыр. Шымдар муну аласым, тизеге жеткен эмелерди кийип алышыптыр. Мен таң калдым да, бул эмне мешоктой буларды эмне кийет депчи. А көрсө тиги ошо сериалдарды көрүп алып туурайт экен да. Анан ал эле эмес, кинонун күчүн айтып берейин. Индийский кинолор чыккан 79-80 жылдары байкемдерчи, момундай бир матрастай болгон полосатый мындай жол болгон шымдар. Анан момундай телевизордой болгон, момундай очки тагынып эле чачтары ийинден ашырып, килейге магнитофондор көтөрүп. Анан мен да таң калчумун, булар каяктан көрсө, Митхун Чакраборти жанагы индийский Индия фильми, ошолорду көрүп алып, бүт ошону туура кылышкан экен. Көрдүңөрбү? Булардын кинонун жаштарга тийгизген, коомго тийгизген таасири да. Бул пропаганда катары кино ушундай күчтүү болгондо, мисалы Союздун учурунда режиссерлорду, жазуучуларды окутчу атайын. Режиссураны сен 2 жылда окуп койсоң болот. А 5 жыл окутчу ВГИКден. Эмне үчүн билесиңерби? 2 жыл ошол келген баланы обработка кылчу да, идеологиялык жактан. Биринчи каарманың коммунист болуш керек сөз. Арак ичпеш керек, уурдабаш керек, тияка бияка чуркабаш керек, түз жүрүш керек. Коммунисттин образын түзгүлө депчи. Анан кинолорубуз болот кантип Корчуду коммунист, мен пионермин, Кычан Жакыпов, Павлик Морозов деген сыяктуу да. Көрдүңбү? Бул пропаганда болчу, атайын ошол үгүт жүргүзүп, мындай бир коммунисттик идеологияны аябай жайылткан кинолор ушундай эме болчу да. Ал эми режиссерлор, жазуучулар, акындар көбүчү булар аскерлери болчу да. Идеологиянын аскерлери, а куралы, ручкасы, камерасы ушундай болгон да. Көрдүңөрбү? Айтып атпайсызбы агай, кино чоң пропаганда деп. Демек, могул заманбап орус пропаганданын куралы, күчтүү куралы. Орус кинолорун мына силердики деле муну колдонуп атасыңар, силер муну колдонуп, мына камеранын баары, мунун баары чоң курал, туурабы? Курал. Анан азыр жөнөкөй сөз менен айтып жеткире албайбыз, залды толтурабыз, анан ашып кетсе бир 500 киши угат сен мындай. Муну менен YouTubeга салып койсоң канча киши көрөт. Анан заманбап ошол Орусиянын кинолорун
көрүп атабыз да. Анан ал жакта жалаң мындай бандит, мындай аракетчилик, мындай бирин бири тоноо 90-жылдарды мындай романтизация кылган аябай көп тасмаларга басым жасалат да Орусиядачы. Биздеги могул эгемендүүлүк алгандан кийинки кылмыштуу топтордун көбөйүшүнө да демек ошолордун таасири барбы кинолордун? Аябай чоң. Аябай чоң. Мен айтып атпаймынбы, любой кино сөзсүз коомго өсүп келаткан балдаргачы аябай чоң таасирин берет. Аябагандай чоң таасирин берет да. Мисалы элестеткиле, мындай да, бирок мисалы сүйүү жөнүндө кино көрсөң, кээде ушунчалык жакшы сүйүү жөнүндө көрсөң, ошол жигиттей болуп гүл көтөрүп же болбосо ошол жигиттей сууда жаандын алдында калгың келет, ушундай сүйгүң келет да. Ошон үчүн мисалы бизде тилекке каршы эми буну баягы бизде капиталисттик системаны, базар экономикасын, сөз эркиндиги деп муну баарын кабыл алдык да. Цензура жок да. Мисалы Кытайда, Иранда цензура бар да. Ирандын кинолору бүт гумандуулукту, тазалыкты үндөйт да. Мисалы мен балдарды окутканда дайыма айтам да, согушту, мушташты, ташбоордукту пропагандалаган кинолор толтура. Адамдын төмөн низменный сезимдери болот. Ошого мындай чайкоочулук кылат, спекуляция кылат да. Мушташты тиги буну көргөзгөндө киши көп келет депчи. Ал эми ошол эле Кытайдын Чжан деген мыкты режиссер бар. Кинолорун көрсөңөр, мындай ушунчалык кинону көргөндөн кийин адам тазарып чыгарат да. Катарсис деп коет да, искусствода катарсис дейт да. Ошонун каармандарындай сүйгүң келет, ошонун каармандарындай жакшылык кылгың келет. Европада да сонун режиссерлор бар. Аки Каурсмаки бар. Ирандык Аббас Киаростами, Маджид Маджиди мыкты режиссерлор да. Булар мындай Махмалбаевдин, режиссер Махмалбаев бир сонун киносу бар, сонун документальный фильми бар да. Кичинекей Афганистанда жетим калган баланы кучактап алып ыйлап аткан эмеси бар да, режиссер. Булар мындай да, бизде эми баягы цензура жок деп айтып атканым кээде мындай керек да. Мисалы Кытайда коомго балдарын мындай өсүп келаткан балдарды тарбиялап мындай терс эме болбосун үчүн кинолорун аябай цензура мындай эмеден өтөт да. Жана мен Түнкү Кырсык деген киномдучу 17 министерствосунан кол коюштур да. Бир жарым жыл, 2 жылдай баягы эме кылды да. Аяка прокат кыргыз киносунун тарыхында меники эле болуп прокатка алышты да. Ушунчалык эме кылат да, кылдат эме кылат да. Аябай кылдат эме кылышат. Иранда да ошондой. Ошон үчүн кино аябагандай чоң мындай таасирин берет да эми. Мисалы билесиңер, мындан бир 10 жыл мурунбу жана Голливудда бир 35-40 примитивный бир Мухаммед пайгамбарды жамандап бир тартып ийген кино чыккан. Аш жерден дүйнөлүк согуш болуп кетет. Көрдүңөрбү? Кинонун күчүн. Ошон үчүн кино бул аябагандай чоң курал да. Анан бизде да терс таасирин. Мисалы адамды элестеткиле, мен мисалы жана Тарантино дейт, аябай жакшы көрөсүңөр да. Я. Жагат да, силер баарыңарга да жагат, жаштаргачы. Мен деле киносунуктардын арасында бүт баарына жагат да. Да, Тарантино мастер. Сонун тартат. Бирок мага жакпайт. Алган темасы ташбоордук, бири-бирин өлтүрүп там окмуш. Эми болгон фантазиясынчы ошол эмеге салат да, ошол жырткычтыкты, адамдагы эң эмелерди өзүң айткандай ошолорду пропагандалайт да. Анан кээде Маджидинин киносун көргөзөм балдаргачы, Чжанимовнукун көргөзөм, тиги Вонг Кар-вайдыкын көргөзөм, абсолютно такыр башка болуп чыгышат да. Бай мындай башкача таасир алып чыгат да. Тарантинокун көргөндөн эле муштундар монтөлө так эле ошолордой болуп мынтип эле чыгып калышат да. Өзүң айткандай ошондой мындай адамда эң төмөнкү сезимдерди ойготот да, жырткычтык деп коелучу. Терс бир эмелерди ойготуп коет да. Мисалы башка сонун кинолор бар да аябай. Аларды көрсөң ошолордогудай мындай өзүңдө бир мындай бир жакшы нерселер ойгонот адамдачы. Ошон үчүн бизде мен да балдарды окутканда дайыма айтам. Кино тартканды бир жарым жылдай үйрөтөм. Бат эле.
бирок силерге жакшы жаман деген нерсени мындай эмете албайм. Бирок мен аракет кылам да ошо улуттук каада салт нарк насилди үйрөнгүлө биринчи. Экинчиси эң башкысы дүйнөдө ансы да толтура. Ташбоордук бири-бирин атып өлтүрүп союп атат, мынакей бомбаны бири-биринен тиги жарышып чыгарып атат. Кантип адам баласын бир атып жок кылып койсок дегенчи, бири-бири менен. Кантип адам баласын жакшылыкка алып барып баарын кантип мындай бир адам баласынын жашоосун жакшыртканга бир мындай аракет жок да. Да эми баары анча мынча, бирок ушундай бир эме анча мынча эмес эми болуп атат. Бирок тилекке каршы адам баласы өзүнүн мактанганы ошол да. Ушуга чейин анан эң мени мындай таң калтырганы ушундай да. Баардык өлкөдө баатырлар менен мактанат да. Бизде мындай баатыр бар дейт да. Эмне кылды десең, ой, өзү жалгыз 100 кишини кырып салыптыр дейт. Алар 100 кишини өлтүрүп салды да. Анын ата энеси бар, бала бакырысы бар, аны албай акча каргап отурат. Сен ага эстелик тургузуп алгансың баатыр кылып. Бизде мындай жакшы ишти кылган эмес, башкаларды кырып ийген адамдарды баатыр кылабыз да. Адамдын мындай аң сезими, мындай техника өсүп атат, бүт баары өнүгүп атат, космоско учуп атабыз. Бирок аң сезимибиз мындан бир 1000 жыл мурункудай эле калып калган да. Мурун балта менен таяк менен бири-бирин чабышып, анда да зыян азыраак болчу. Азыр болсо элестеткиле, адам баласын жерди жок кылып ийгенге чейин бардык да. Жана айтып өтпөдүңүзбү агай, кинонун күчү жөнүндө Корей кинолорун, ошол эле Корей ырлары, музыкасы, кей-поп, драма, сериалдары бул өлкөгө кайсы бир деңгээлде экономикалык жактан да чоң пайда алып келди да Корея үчүнчү. Анан биз дагы мына ошондой деңгээлге өзүбүздү таанытууда, маданият аркылуу таанытууда кантип жете алабыз? Эмне кылышыбыз керек ал үчүн? Жана айтып өттүңүз, спортко басым жасалып атат, демек спортчулар таанытып атат. Маданиятка басым ошол спортчуларга берилгендей мындай коюлуп атабы акцент? Мындай да. Кино жана да айтып кетпедим. Кино бул мындай алып жүрүүчү да, носитель деп коебуз да. Мисалы, бирөөнү тартып ошону көп кишиге көргөзөбүз. Ошол эле курал. Бир мындай аспаптын ролун ойнойт да кино делечи. Анан эгер ошону мындай мисалы биздин Корей сериалдарын көргөндөн Кореяга мисалы жанагы туристтер көп бара баштады. Ошол сериал тартылгандары Түркияда жана сериал тартылбадыбы? А жерге да аябай көп туристтер именно ошол тартылган жерлерди, тартылган декорацияны көргүлөрү келет. Бизге да ошондой керек. Сөзсүз керек да. Сөз керек бизге да. Бирок ошол тиги мындай ошол кино кандай жакшы кинолор тартылышы керек. Тарыхый кино тартабызбы, же бир нерсе кылабызбы? Негизи эле азыр мындай Кыргызстанда спорт менен эле баягы кино мындай көп баягы таанытып, тияка бияка чыгып, эме кылган башка эмне, же самолет жасаганды билбесек, анан боз үйдү жасаганды үйрөнүп алганбыз, аябайчы түрү менен жасайбыз, түндүгүн талашабыз, 30 болуп калды, 40 болуп калды, эми бул кээде бир болбогон бир нерселерди эметебиз да, эми просто бир кээде бир абсурд нерселер болот да. Анан кээде карап туруп эми мен деле баягы кино тартайын деп мындай эметип жүрөйүн да. Бизде мен үчүн биз мисалы парламентте карап отурсаң ар бир артист да. Даяр материал, даяр комедия да. Сценарий, Сценарий даяр эми. Аларды сен ойлоп чыгарбай эле ошонун сүйлөгөн сөзүн эле алып келип көчүрүп жаза бер. Вообще эме да. Анан кино негизи экономиканы көтөрүп, мындай жардам бере турган, албетте. Кээ бир кинолорду көрүп атабыз, Голливудда мисалы чоң акчалар таап келет да. Чоң. Анан бирок эң биринчи кинону бизге азыр баягы коомубузду мындай тарбиялап, коомду улут катары өзүбүздүн баалуулуктарды көргөзүш керек. Ушундай нерсеге көбүрөөк туура колдонушубуз керек да. Анан башкаларды туурап кетпешибиз керек, Голливудду туурабашыбыз керек. Голливуд эч качан туура айтем баягы примитивно. Андан көрө өзүбүздүкүн көргөзгүлө дейм да. Өзүбүздүн нукура, мисалы Япондордун кинолорун карасаң, эч качан тиги эмелерди туурап, америкалыктар туурабайт. Ошолор кызык. Чуркагандары, мынтип жүгүнгөнү, учурашканы. Булардын ошол өзлөрүнүн иденттүүлүгү да.
сырткы иденттүүлүк бар, внешний портрет деп коебуз да, мисалы калпагыбыз бар, көзүбүз мындай, анан баскан турганыбыз, учурашканыбыз бүт өзүбүздүн кыргыздын иденттүүлүгү. Бирок ички иденттүүлүк да болуш керек да. Ички мүнөзүбүз, анан акыл эс, мисалы япондор жана айтпадыкпы, тиги техниканы тиги болгондо эле япондорду элестетебиз, туурабы? Ошон үчүн өзүбүздүн баалуу нерселерибизди дагы эме кылышыбыз керек. Бирок тилекке каршы ошону мындай декоративдүү түрдө же болбосо мындай чайкоочулук кылбашыбыз керек да. Органичный болуш керек. Түшүндүң да, каада салтты да товарга айлантпашыбыз керек. Мисалы мен мына Кытай элин ушунчалык сыйлайм да, ушунчалык улуу эл деп аябай мындай сыйлайм да. Эмне үчүн? Мен айтам азыр. Мындан 4 жыл мурун Циндаоға бардык да, Циндао деп Конфуцийдин туулган эмеси, ошол жердин музейин көрдүк да. Анан Кытайда бир 70тен ашык улут жашайт да. 70тен ашык улут жашайт. Анан ошол улуттаргачы биздин тилде сүйлөгүлө деп таңуулабайт экен. Булардыкы негизги тили ханзу тили да. Ошол ханзу тилин билбеген улуттар бар. Эми ошол улут өзүнүн иденттүүлүгүн сактап калыш үчүн ошол мына кыргыздарды билесиң да? Кыргыздар, уйгурлар жашайт, ошол сыяктуу 70тен ашык улут бар. Ошолор 150 миң, эң асы 100 миң, 150 миңдин тегеретесинде калгандар бар да. Ошолор жок болуп кетпесин үчүн мектеп ачып берген аларгачы. Маданиятын жок кылбасын үчүн ошол колдоо көргөзүп турат, фестиваль өткөрүп турат. Тилин жоготуп койбосун депчи. Мына Кытайдын улуулугу ушунда да. Көрдүңөрбү? Анан ошо бизге котормочу болуп жүргөн айтып атпа, ички туризм ушунчалык күчтүү дейт. Жылда ба фестиваль болот экен да, ар кайсы улуттун өзлөрүнүн өзгөчөлүктөрүн көргөзүш үчүн. Эми элестеткиле мына Кытайдын улуулугун айтып берейинби? Манастын 40 чоросу менен эң чоң эстелик каякта? Кытайда. Кытайда, Манас операсы. Эң чоң опера каякта коюлду? Кытайда. Кытайда. $30 миллион кеткен, билесиңерби? Манасчы, эң чоң манасчыбызга Сагынбай Орозбак. Жок. Акыркы эле биздин мына Жусуп Мамай. Жусуп Мамайдын эстелиги. Мамай. Эми элестет, Кытайда манасчыларга мамлекеттик стипендия берилет. Мамлекеттин карамагында, билесиңерби? Комузчулар, манасчылар, көкбөрү тарткандар. Мамлекет өзлөрү мындай стипендия төлөп берип турат. Кыргыздарга, башка улуттарга да ошондой кылат экен да. Көрдүңбү? Кытайча сүйлөп, тиги сени кордоп же болбосо башка көзгө койгулабайт аларчы. Да, улутту баягы динге эметкенде эме кылып атышат. А бирок баягы мындай эме да, булардын улуттук өзгөчөлүктөрүн сактап калганга аябай чоң жардам берет. Мисалы ошону эле айтайын да, мына Кытайдан келген кыргыздар менен сүйлөшсөң, бүт ушунчалык таза, сөгүнбөйт, эме кылбайт. Мындай булар бизге караганда алар таза кыргыз. Кытайда жашап туруп. Тил таза сакталган. Эмне үчүн? Кытайда жашап атат алар. А биз өзүбүздүн жерибизде жүрүп, өзүбүздү жоготуп койгонбуз. Көрдүңөрбү? Анан ушуга эле эме кайра эле жана баары бир Орусиянын колониясы, Орусиянын астында эметкен үчүн эметип калабыз да, мындай тилди сактабай калганыбыз деле ал жактын басымы да, туурабы? Албетте, мен сага айтып атпаймынбы? Мен 13 жашында келдим. Фрунзеге келгендечи кыргыз мектепке номер 5-мектеп. Номер 5, анан номер 1 мектеп бар экен, тиякта интернат экен. Аяк албай койгон, аяка чабан, ата энеси жок балдар эме болот деп кыргызча. Анан орус мектепке беришкен да. Көрдүңөрбү? Элестет, өзүнүн борборунда, Кыргызстандын борборунда азыркы учурда деле ошондой көп эм кичекти. Мына Казакстан азыр кутулуп атат, көп баягы телевидениясында көптөгөн баягы каналдардан баш тартты да, бүт баарынчы орус тилдүү каналдардан. Бизге болсо эмди кичекти, өзүбүздүн улуттук КТР, улуттук эмеде орусча кинолордо орусча эмелерди эметет.
Өткөндө көрүп атам эми жаңы жылдын алдында элдер отурса жалаң орустардын киносун орус тилинде уруп атышат да. Билбейм. Бул ичибизде мындай шпиондор көп. Улуттук эң мындай да баягы сен сөзсүз түрдө эле барып физически мындай барып жайлап ташташ эмес, тилди, маданиятын эмесин. Анан эң кызыгын айтып берейин, биздин театрларда даже мына кыргыз драм театры бар да, кыргыз улуттук драм театры. ооба. Ошо жака алып келип туруп орустардын, Американын же болбосо Англиянын башка мамлекеттин эмелерин, авторлордун спектакльдерин коет да. Башка элдин маданиятын бизге алып келип тиги таңуулайт да, көрдүңбү? А сен барып тиги Манасты же болбосо башка өзүбүздүн биздин классиктерди алып барып тиги чет мамлекетке, Англияга же башка жерге коем дечи, акча төлөтөт, койдурбайт. Биздин Улуттук театрына, бизде болсо улуттук театрга башка элдердин маданиятын алып келип эме кылып анан өзүбүзгө жайылтабыз да. Өзүбүздүн сактаганды билбейбиз. Эмне кылышыбыз керек агай? Чечим кандайдыр бир кадамдарга барышыбыз керек го? Мен уже тажадым да, чын айта берип тажадым. Айтсаң кайра тескерисин жазайт. Тескери жазайт да. Кара тизмеге киргизип коет дегиз. Жок, кара тизмеден өзүбүздүн кыргыздар, кыргыз улуттук киностудияга алып келип туруп, тиги кыргызча билбеген адамды директор кылып коюп атса. Элестетсең. Анан тиги спикерге кат жазсам, ал тиги кайра тиги эмеге жөнөтүп койсо, тиги именно ошол кишигечи, кишинин үстүнөн эметсем, эми ошол кишиге тиги Алтынбектин үстүнөн айттым да, эми момундай кылып атат, момундай десем, ага чара көргөндүн ордуна кайра жөнөтүп коюптур. Эми кимге барасың? Кимге барасың? Булар мындай эң коркунучтуу ушулар экен да. Булар баягы кыргыздын терисин кийип алышканда сыртынанчы, ичинде булар кыргыз эмес. Кыргызча сүйлөшөт, сүйлөйт, жакшы түшүнөт. Кыргыз тили үчүн күйүмүш болот. Ичи булар кыргыз эмес. Ич жүзүндө андай кылбайт. Ич жүзүндө алар мындай да, кандай десем, ич жүзүндө тескери жазайт. Мындай сүйлөп, популист болуп, мындай жакшы көрүнүп, нукура кыргыз болуп көрүнгүсү келе беришет. Кыргызстандык эмне кылышы керек? Эмне кылышыбыз керек? Ушул иденттүүлүктү, өзүбүздүн бир кыргыз экендигибизди сактап калуу үчүн, анан таанытуу үчүн кандай кадамдарга барышыбыз керек? Тилекке каршы эч нерсе бизди сактап кала албайт. Биз кичинекей калкпыз, 5 миллион. 5 миллион, бир 6 миллион деп коелу. Анын бир 500 миңи Россияда жүрөт, андан бир 100 миңдей Америкада жүрөт, Европада жүрөт. Бара эми границанын баары, чек аранын баары жоюлган сайын биз акырын эмете беребиз. Башка элдерге баягы нан таап жеш үчүн башка тилди үйрөнөсүң, анан балаң ошол тилде сүйлөй баштайт, тиги боло баштайт. Тилекке каршы да мени баары тең сөгүшү мүмкүн. Бул тилеги жаман капырын депчи. Бирок тилекке каршы эми баягы биз башка экономикасы күчтүү мамлекеттерге сиңип кете беребиз. Бирок аракет кылышыбыз керек. Ошол мисалы Америкадачы мындай да, Америкада мен күйөө балам, өзүм эле күйөө балам. Биякта жүргөндө чалабыла кыргызча сүйлөчү да. Кыргызча сүйлөп тумтак. Азыр кыргызча экөөбүз СМС эметиги WhatsApp'тан жазышабыз. Кыргызча. Америкага барып алып кыргызча үйрөндү. Демек ошондой жерге түшкөндө баягы улуттук өзүнүн эмесин сактаганга аракет кылат экен да. Эркиндик болгондо. Бул подсознание өзүнүн түпкү эмесинде өзүнүн улуттук эмесин жок кылгысы келбей мындай эме болот экен да. Каршылык көргөзүп ойгонот окшойт да. Кызым дагы тиги күйөө балам да экөө тең мени менен тиги эме кыргызча жазышат да. Ошол жерден баягы кыргыздар чогулуп өзлөрүнчө эме болот экен да. Бул мени кубандырат да. Ушул жер анан баягы өзүбүздүн арабызда баягы тилекке каршы мындай улуттук эмес кичине эме болуп атат. Бирок эми баягы мен эме кылам, жана мен айтып кетпедим, чек ара жоюлган сайын баардык жака эме кыла беребиз, бирок баягы аракет кылышыбыз керек да. Аракет кылышыбыз керек. Анан техниканы эң башкысы жана айтып кетпедим, экран, планшет, азыр өсүп келаткан балдар. Айылда жүргөн инимдин тиги айылда жалаң кыргызча сүйлөгөн инимдин кыздары тиги эмени мультфильмди орусча көрүп атып, тилдери орусча чыгып атат. Көрдүңбү? Ошон үчүн биз бүт жана мультфильмди балдарды кичинекейинен тартып
кыргызча жалаң кыргызча эме кылышыбыз керек да. Мен да кичинекей кызымды кыргыз мектепке бергем. Кыргыз мектепке берип ушу аракет кылып эметип атам. Анан баардыгына эле айтып кетер элем да, эми азыр уже бүттү эми кыргызча анан англисче. Кыргызча, англисче үйрөнгүлө. Анан сөз өзүңдүн улут катары эме кылсаңар сөзсүз түрдө кыргызча эме кылсын. Анан эми бул жол өзүбүздүн улуттук нерсебизди сактап калыш үчүн эми баягы мындай да, эми баягы кыргызча сүйлөгүлө дейм, кыргызча көбүрөөк баягы мамлекеттен атайын программаны кабыл алыш керек да. Кинолорубузду, китептерибизди көбүрөөк чыгарышыбыз керек, кызыктыра турган жаш кичинекей кезинен ошол кыргызча эме кылышыбыз керек да. Анан кээде балдарыбыз эле жордойбуз да, мамлекетте деле ошондой кылыш керек. Мындай мажбурлаш керек да. Да, айтып атат сөз эркиндиги тиги, бирок мажбурлаш керек. Антпесе болбойт, кээде ошондой эле кылыш керек да. Мисалы мектептерди азайтыш керек, башка тилдеги мектептердин баарын азайтыш керек. Мисалы тиги эмеде Казакстанда 4-класска чейин алып салды да орус тилин. Ооба. Көрдүңөрбү? Азыр биз мынакей эми КМШ өлкөлөрүндө орус тилине официалдуу орус тилине эме берген, статус берген кайсы мамлекет? Биз Экенбиз. Ушунча байкуш элбиз да. Эми элестеткиле. Мен баягы конституцияны, жаңы конституцияны кабыл алып атканда сунуш кылдым эле да. Ар бир мамлекет атуулдугун берер да, мисалы Россияда. Сен ал тилден, орус тилинен, орус адабиятынан, тарыхынан сен экзамен бересиң. Каада салтынан. Бизге эмне үчүн ошону кийирбейт? Мен ошону кийиргиле дегем да. Ошону кийиргиле. Жок, кийирбей коюшту. Атуулдук алгысы келе, биздин каада салтты, тилди, тарыхты билсин. Анан өзүбүздө үйрөнөлүк. Мен билим алалы, кайрылып кетер элем да, өсүп келаткан жаштарга Кыргыздын келечеги силерсиңер. Эгер силер башка элди туура башка эмелерди эмете берсеңер, улут катары жоголуп кетебиз. Эми агай экөөбүз маектеше берсек, сиз мындайча айтканда сөз түгөнбөйт, бүтпөс казына дегендей. Анан кийинки чыгарылыштарга кимди сунуштайт элеңиз? Өзүңүздүн ордуңузга ушул темаларда бир кенен ой бөлүшө турган замандаштарыңыздан балким. Жыргалбек каса болуп атыптыр. Билесиңерби, акын. Ошо жыргалды аябай мындай эл жерин сүйгөн, мекенчил, анан интеллектуалдык жактан да аябай терең жигит да. Ушул жыргалды эметем, сунуштайм жыргалбек каса болуп атыптыр. Эске алабыз, жакшы болот. Чоң рахмат агай. Абдан кызыктуу маек болду. Көрүүчүлөргө да жагат деген үмүттөбүз. Ардактуу достор, бүгүн бизде конокто белгилүү кинорежиссер Темир Бирназаров болду. Аны мен маекти Амир Исмаил алып бардым. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.